Бир күнү, күндөрдүн биринде пайгамбар алейхисалам сахабалар менен отурган учурда бир жаш жигит өтүп калды пайгамбар алейхисаламдын жанынан. Күчкө толгон, бакубат, накачанный бир бакубат жигит өтүп калды. Ошол мезгилде Абу Бакр радиаллаху анху айтты: «Кана эми ушул инсандын өмүрү Аллах жолунда өткөндө мындан да соопту көбүрөөк алат эле», — дейт да. Күчү бар экен, кубаты бар экен, бакубат экен. Ушунун күч кубаты Аллах жолуна жумшалганда кана эле сообу дагы күчтүү болот эле, деди. Ошол мезгилде пайгамбар алейхисалам айтты: «Ин кана яс'a ала абавайхи кабирайн лиюинахума фахува фи сабилилlah». Андай дебегиле, дейт пайгамбар алейхисалам. Эгер бул жаш жигит азыр ушул кетип аткан жолунда ата энесин багам деп кетип аткан болсо, ата энесин багам деп жүргөн болсо, бул инсан дагы Аллахтын жолунда, дейт. Бул инсан азыр ушул жүргөн жолунда ата энесини багам деп жүргөн болсо, ал да Аллахтын жолунда. Ва ин кана яс'a ала ауладихи сигар фахува фи сабилилlah. Ал кичинекей балдары болсо, мына ошол балдарын багам деп жүргөн болсо, бул адам дагы Аллахтын жолунда, дейт. Ва ин кана яс'a ала нафсихи лиястагни анин нас фахува фи сабилилlah. Ошондой эле ал инсан өзүнү арамдан тыяйын, адал эмгек кылайын, Аллах жолунда адал эмгек кылайын деп жүргөн болсо, бул адам дагы Аллахтын жолунда, дейт. Аллахтын жолу бир нерсеге чектелбейт экен. Аллахтын жолу бир жамаатка чектелбейт экен. Аллахтын жолу, иншалла, баардыгыбыз эгер үй бүлөбүздү, ата энебизди, өзүбүздү арамдан тыяйын, адал кесип кылайын деп жүргөн болсок, иншалла, баардыгыңыздар Аллахтын жолундасыздар. Эми хадисте келет: кайсы бир инсандын Аллахтын жолунда жүргөндө бутуна чаң жукса, ал тозок отко бирикпейт, дейт. Иншалла, мына ушул сиздердин баардыгыңыздар эгер эле адал эмгек кылган болсоңуздар, адал эмгек менен жүргөн болсоңуздар, үй бүлөңүздөрдү багыш үчүн, бала чакаңызды багыш үчүн, атаңызды багыш үчүн, жок дегенде өзүм арамга түшүп калбайын, адал кесип кылайын деп өзүңүздү багыш үчүн болсо дагы адал кесип кылып жүргөн болсоңуздар, баардыгыңыздардын көчөдө жүргөн басканыңыздагы бутуңузга жуккан чаң тозок отуна бирикпейт. Аны бир жамаатка, Аллах жолуну только медреседегилер гана Аллахтын жолу деген сыяктуу кылып, бир жамаатка же бир уюмга чектеп алыштын кереги жок. Балким, ар бирибиз калыс ниет менен болгон болсок, Аллахтын жолунда болот экенбиз. Муну кимге айтып атам? Азыр Кыргызстанда мына ушундай болуп калдык: жамаат жамаатка бөлүнүп, мына ушундай бир жамаат экинчи бир жамаатты жаман көрөт. «Биз гана Аллахтын жолундабыз», — дейт. «Силер эшек такалап жүрөсүңөр», — дейт да калгандарды. Жок, андай эмес. Сенин жамаатың гана Аллахтын жолунда болсо, калган адамдар, ушунча жамаат мечитке келип намаз окуп атса, ошолор Аллахтын жолунда эмеспи? Бирөө айтатмыш бир жамааттан, эми айтпай эле коеюн, бир жамаатка сөз тийбесин. Бир жамааттан бирөө келип айтатмыш, бирөө айтып калды, дамла ушундай деди депчи. Мага келет дейт, келип туруп, анан кийин айтат дейт: «Эй, намазың өзүң үчүн, садакаң өзүң үчүн, Аллах үчүн биздин жамаатка кошул», — дейт. Намаз окуган адамдар өзү үчүн кылтат экен, только булар гана Аллахтын үчүн иш кылып атат экен. Андай кылбайлы, туугандар. Бир жамаатка чектелип алып, туура жолдун баардыгы сеники, калгандар кайыш укалап жүргөн жок. Калгандардын баардыгы, ушул мечитке келгендин баардыгы, мына ушул жерге келгенде эмне максатта келатат? Мына ушул пешенем саждага тийсин, Аллах үчүн эки рекет болсо эми намаз окуп кетейин, бир жолу болсо дагы Аллахты «Субханалла, я Аллахым, сен айып нуксандан, кемчиликтен тазасың» деп, Аллага бир жолу болсо эми тасбих айтып кетейин деп атат. Ошол дыйканчылык кылгандар, ошол үй бүлөсүн баккандар, ошол өнөр кылгандардын баардыгы кичине болсо дагы бир өнөрүм менен атамы багайын деп жүрөт, баламы багайын деп жүрөт, бала чакамы деп жүрөт. Мына ошол нерсе Аллахтын ыраазылыгы деп болгон болсо, иншалла, ошол инсандардын баардыгыны пайгамбар алейхисалам Аллахтын жолу деп атады. Бир жамаатка чектелип калбайт экенбиз, туугандар. Ар бирибиз, иншалла, ниеттерди жаңылайлы. Кылган кесибибизде, кылган өнөрүбүздө Аллахтын ыраазылыгыны кылыңыз, бала чакамды арамдан тыяйын, Аллах ыраазы боло турган кылып тарбиялайын деп өнөр кылыңыз, иш кылыңыз, бизнес кылыңыз, соода кылыңыз. Мына ошолордун баардыгы, иншалла, намазыңыз эле болгон болсо, ошол соодаңыздын садакасын эле берген болсоңуз, Аллах жолундасыздар баардыгыңыздар, иншалла.